Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу, кымбаттуу ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары! Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Нокен району, Кызыл Кыштак жергесинен ушул сиздер көрүп турган көрктүү, сындуу көк ат сатууга чыгып атат, туугандар. Кудай кааласа, өтө мүчөлүү, жиликтүү, сындуу ат экен, туугандар. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алып беребиз, туугандар. Сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай бир көрктүү, сындуу ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз, туугандар. Анда эмесе, аке, аттын маалыматын бир четтен баштай берсек. Аттын жеген ичкени, ден соолугу таза. Жеген ичкен, ден соолугу зор экен, кудай кааласа. Бою 1,65. Бою 1,65. Охо, бирок чоң ат экен. Жазга 2 асый. Жазга 2 асый болот жаш, а? Ошондо 5 жаш болуп калат экен да жазга, а? Аке, улагы, үйүрү кандай болуп калат? Улагын чаап көрбөдүм. Сиздин колуңузга дагы келген экен, а? Мен алгам. Россиядан келген деген, ушундай деген болчу. Анан ошо айгыры бар экен. Айгыры тамай. Айгыры бар деп беришти. Анан ошо. Жакшы. Акчасы жакын 300 000 сом. Акчасы 300 000 сом. Аке, ушундай токтотуң деле ат. Аке, туугандар, ат ушул көк ат. Үйүрү үйүрдө жүргөн экен, үйүрү тамай экен, кудай кааласа. Кичине алдыга бастырып коюң, аке. Ушундай токтотуң, болду, тегизе токтотуң деле, аке. Өтө жиликтүү, өтө сындуу ат экен, бирокчу чатырактар кенен. Адам күйбөйт. Ушундай экен, айгыр коюп кулун ала турган ат экен, мынакей, көк ат. Аке, нары буруп токтотуң деле, арка жактан тартып коеюн. Охо, аркалары дагы, чаткаяктары өтө кенен экен. Буту колу таза, аке, а? Ооба. Болду, бери бура бериң, аке. Мынакей, маалымат жеткиликтүү эле болду окшойт, аке, а? Ооба. Баасын айттык, жашын айттык. Россия жергесинен келген экен акебиз, а? Ооба. Породасы кандай болуп калат ошондо, аке? Билбейм мен, мына турушуна караганда кыргыз жылкыдай эле го. Ушундай экен, аке. Ооба. Шабуылдайт го жаныбар, жеңил желпи, бирок кыргыз жылкы эмес, аке, а? Ооба, аргын жери бар да баары. Аргын жери бар. Майли, аке, базарыңызды берсин. Эгер кимдир бирөөгө насип болуп калган болсо, ат барган жерине телефон номерди, аке, экранга коюп коебуз. Мынакей, туугандар, ошо ылдыйдан бери каратып калгынчы анда, аке, бери каратып туруп, ама жеңил, жакшы жылкы экен. Ама кагың, аке, өйдө карат, мен жака буруп туруп калгынчы, аке. Я. Болду, аке, жаныбар моюндары чозук, короче, айгыр коюп кулун ала турган жылкы экен.